Саламатсыңарбы? Мен 100 000 соцконтракттан бир прямой, бир четырехнитка алганмын. Аны башында на дом болуп иштетип жүрдүм. На дом болуп иштеп жүрүп, андан кийин мини цех ачам деп, мини цехти арендага алып, машинкалары менен кошо алып иштеттим. Ошонун негизинде азыр бизде деген үтүкчүбүз бар, упаковкабыз бар, закройный столубуз бар. Буюрса, кийинки жумалардан ушул жерден бычабыз. Мурун башка жактан бычтырып келип атканбыз. Жумуш орду жакшы. Соцконтракттан алган 100 000им жакшы эле пайдага түштү. Азыркы учурда жакшы эле пайдаланып иштеп атабыз. Чоң жетишкендикке жетиштим. Ушул эле жылдын сентябрында алгам. Кыска эле аралыктын ичинде жакшы жумуштарды кылдым, жакшы ийгиликке жетиштим.